Mınça olboğunda javulayak, javulu oydan kalmak eken da. Antke menen salamatsızlar bu. Adatta meni militsiyam meni korgoyt dep, alardı jerge suga tigizbey kökülөтөбүз. Көрсө дайыма эле андай боло бербейт тура. Ысык-көл райондогу Бостер айылында катуу ур тепкиден өлтүрүлгөн 10 күлүнүн бири жаңы гана ачылган жигиттин жакындары жабала көтөрүлүп чыкпаганында ага шектүүлөр өздөрүн өздөрү билишип, өтүктөрүн төрөгө келишмек окшобойбу? Алар менен табакташып эле негедир жергиликтүү ички иштер органдары бир ууч кылмыш тобун коргоп, тескерисинче көпчүлүктү көзгө илбей кордондуктары бүтүндөй коомчулукка белгилүү болуп отурат. Деги погончундар кыйын. Ошондо да шек бербей, биз кыйынбыз кыязында качандыр бир кездеги видеороликин жарыялап, баары жайында түрүн көрсөтүшкөндөн да уялышпады. Ата-энени уулсуз, сүйгөн жарды түгөйсүз, бала бакыраны атасыз калтырган бир чети кейиштүү, бир чети жийиркеничтүү ушул инцидент укуктарыбызды, өмүрүбүздү ишенген тараптардын кандайдыр бир тар чөйрөнүн кулдарына айлангандыгын ачык эле айгинеледи. Дагы жакшы, багыбызга адилеттүүлүк менен калыстыктан жазбаган ажоо жаралган экен, буга өзү келишип, чынында эле конституциябыздын гаранты экендигин дагы бир ирет далилдеди. Анткен менен анын тегерегиндеги министрдин, тиешелүү жооптуу чиновниктердин баштарынан бир да тал чач түшпөй деги эле эч нерсе болбогон өңдүү. Грузите. Невесту украли, товарищ старшина. Да. Щитник, будешь жарить шашлык из этого невеста, не забудь пригласить. Чынды ачуу, бирок моюнга алууга туура келет. Өлкөбүздө кылмыштыкка каршы аёосуз күрөшүп жатабыз дегенибиз менен эки күндүн биринде айрым учурларда өлүм менен кошулган мушташ коркутуп, үркүтүп пара алмай, уурулук, зордук, зомбулук көнүмүш эле көрүнүшкө айланып бара жаткандай. Бирөөбүз да чектен чыккандарды тыйып койгонго жарабай, башыбызды төө кушчасынан денебизге катабыз. Ал эми кордобойт, коргойт деп үмүт арткан милиционерлерибиз андайларды көрбөй, байкуш бир бечараны баса калганга маш. Маселен, дагы эле көл жээгинде таламандын так түшүндө болгон төмөндөгү ур тепкинин күнөөкөрлөрү аныкталдыбы? Же ага бириң өлүп, бириң кал мамилеси жасалдыбы? Эгер де жогоруда жоруктарды ийне жөнө чейин териштире келсек, баарысы тарбияга барып такалат. Аттиң, азыр нукура кыргызга таандык, улууга урмат, кичүүгө ызаат, карсы бардын ырсы бар, кызга кырк күйдөн тыюу, билеги күчтүү бирди жыгат, билими күчтүү миңди жыгат өңдүү адамдык сапаттар бүгүнкү сан арптештирүү саманында сандалып сайда калды. Ооба, көптөн калбай алга умтулуу керек. Жакшысын сиңирип, жаманын дароо жалпайтыш керек. Ошол эле учурда ата бабаларыбыздан калган баалуу мурастарды, таалим тарбияны такыр эле таанып кереги жоктур.
Сыягы эңирде келечекти көрө билген философиясынан өзгөчөлөнгөн заманыбыздын залкар жазуучусу Чыңгыз Айтматов маңкурттук трагедиясын тегин жерден козгосо керек. Ал эми билим менен тарбиянын очогу мектептер. Мектеп демекчи, саналуу күндөрдөн кийин бардык билим уяларында коңгуроонун жагымдуу шаңы жаңырып, кезектеги жаңы окуу жылынын башталгандыгын жар салмакчы. Ага камуулар кабелтеңби? Бир караганда баарысы сыдырга салгандай тегиз. 1 сентябрда өлкө боюнча жүздөгөн жаңы мектептер босоголорун ачып, миңдеген окуучуларын кучак жайып тосуп алмакчы. Алардын өкөсү Нарын облусунун Кочкор райондогу Аракөл жана ага коңшу Жумгал аймагындагы Баш Кууганды айылдарындагы билим очоктору. Экөөнү тең эл 20 жылдан бери зарга күтө берип, саргаргандарында саналары тынып отурат. Ошол эле учурда Теңиртоо жергесинде бул окуу жылында же үйдө эмес, же чүйдө эмес болуп, айылдагы эскиктери эч ачаткен үйлөрдүн эшиктерин кагып калуучулар да жок эмес. Алардын катарында Актыл районунун Актыл айылындагы Аскат Турдакылов атындагы орто мектептин окуучулары бар. Аталган билим уясынын окуучулары Диляра Ниязалиева менен Хадижа Ширматова быйыл 9-чу классты аяктап, борборду карай аттансакпы деген кыялдары бар эле. Бирок жаңысынын курулушунда иштер башталганы бул ойлорунан кайтышкан. Айтымдарында пайдаланууга жаңы окуу жылында берилери убада кылынган 4 тарабы 4 мектептен учуп чыгууну самашат. Ушундан улам өткөн окуу жылында айылдагы ар кайсы үйлөрдүн жана башталгыч класстардын тар бөлмөлөрүндө окушкандарына да кайыл болушкан. Азыр биздин окуп жаткан жагдайыбыз өтө эле начар. Тыгылышып, үчтөн отурабыз, экиден отурабыз. Жазганга мүмкүнчүлүк болбойт. Кээ бир учурларда окуганга да мүмкүнчүлүк болбой калат. Бирок ошол күндөрдүн баардыгын жеңип, буюрса жаңы мектепте 11-чү классты бүтөбүз. Биз мектебибиз эски болгондуктан биз көп мындай тесттерге же экзамендерге даярданганга мындай тышкы класс жок болуп, такыр мүмкүнчүлүк жок болчу. Буюрса жаңы мектепте жаңы билим менен жакшы ийгиликтерди багындырып, олимпиадалардан орун алат деген ишенчтебиз. Жаштын тилегин берет эмеспи? Балким капсуласы тээ ала жазды эле салынган 175 орундуу билим уясы убада кылынган мөөнөтүндө аяктап, бүтүндөй акталдыктарды кубанычка бөлөгүсү бардыр. Бирок алгач эмгек ыргагы өз нугунда жүргөнсүгөнү менен учурда анын жакын арада бүтпөстүгү белгилүү болуп калды. Бүгүнкүгө ага бөлүнөт делинген 82 миллион сомдун 6 миллиону гана өздөштүрүлгөн. Демек жогорудагы Диляра менен Хадижанын кыялдары качан жүзөгө ашат, көз ачыктык кылуу кыйын. Алеми облус борбору Нарын шаарындагы Кычан Жакыпов атындагы орто мектептин жылуулук системасы алиги чоңолбой баарысын кыжаалат кылууда. Теңиртоо жергесинде каардукуштун капыстан түшөрүн көңүлгө түйсөк, билим уясынын муздап турушу жакшылыктын жышаны эместир. Ушундай эле зээнге итерлик жагымсыздык номер 8-чи Арстанбек Буйлаш уулу атындагы орто мектепте да түзүлгөн. Кырдалдын минтип кыйшаңдашына баягы эле баарысын кашайткан каражаттын каралбай жаткандыгы себеп. Банковское сопровождение особисто ошо кармап турат да, жанагы утуп алган компаниянын акча каражаттарын жумшоодо өзүлөрүндө бир тоскоолдуктар болуптур, ошонун негизинде токтоп турат. Мен бирок жылуулук башталгыч чакта октябрь айына чейин кудай буюрса бүтөт алды эле. Ошо документация иштеринде өзүлөрүнөн утуп алган компания менен жана банктардын банктык жанагы сопровождение деп ушул маселелердин ортосунда кичине тоскоолдуктар болуп кармалып туруп атат. Кошумча маалымат иретинде Нарын шаарындагы билим очокторун жана бала бакчаларын жаңы окуу жылына даярдоо үчүн мамлекет казынасынан 2 миллион сом бөлүнгөндүгүн белгилейли. Бирок бүгүнкүдөй кымбатчылыкта бул сумма жыртык тешикти ойдогудай бүтөөгө жетти бекен деген ой көңүлгө тынчтык бербейт. Албетте, эртеби кечпи мектептердин жаңылары курулуп, эскилери толук оңдоп түзөөлөрдөн өтөт. Буга күмөн жок. Телегейибиз тегиз болгон ошол күндөрдө азыркы араңжан билим берүүнүн сапаты жакшырабы? Маселе мына ушунда. Анткен менен саламатта калыңыздар.